Кайрымдуулук иштеринде алдына ат салдырбаган дүйнөлүк белгилүү ашпозчу Бурак Өздемир Кыргызстанда. Эң күчтүү байланыш — сүйүү деген уран менен дүйнөнүн кайсы бурчунда кырсык, согуш, кыйынчылык болсо, жардам колун узаткан түркиялык белгилүү ашпозчу Бурак Өздемирди тааныбаган киши жок чыгар. Өзүнүн өзгөчө рецепти, кафелери менен популярдуу болгон Буракты учурда кайрымдуулуктун баш каарманы катарда таанышат. Түркия, Африка, Азия, Балкандар жана Сирия өңдүү аймактардагы жардамга муктаж адамдарга тамак аш, кийим, көмүр сыяктуу материалдык колдоо көрсөткөн Бурак бул ирет эң оор абалдагы Газа элине жылуулук тартуулады. Аймакка барып кабар алган Бурак 3000 кишини азык түлүк жана кийим менен камсыздады. Былтыркы Түркиядагы катуу жер титирөөдө да кайрымдуулуктун башында орун алган. Ар дайым камерага жылмаюу менен тигилип, өзгөчө тамак жасап, көпчүлүктүн эсинде бул жылуу жүз менен калган ашпозчу алгачкы кадамын атасынын кичинекей ашканасында баштаган. Дубай жана Түркиянын бир канча аймактарында ресторан ачып, көптөгөн муктаж жүрөктөргө жылуулук тартуулап, 28 жашында ийгиликке жеткен Бурак Өздемир биздин Аль Умма фондунун чакыруусу менен 18-19-март күндөрү Кыргызстанга келип, биздин ар жыл сайын өткөргөн Рамадан чатыры кайрымдуулук долбоорубузга катышат. Ар бириңиздерди бул долбоорго катышууга чакырабыз. Kırgızistan'ı çok seviyorum.